Заманбап дүйнөдөгү каалаган адам, мейли Американын президенти же үй жайы жок адам болсун, Кока-кола эмне деген суроого оңой эле так жооп бере алат. Бул логотипти жакшы билбеген адамды табуу кыйын. Кызыл фондо тегеректелген ак тамгалар. Кока-кола дүйнөдөгү эң ийгиликтүү жана таанымал брендтердин бири. Дүйнө жүзүндө 1 секундтун ичинде 8000 стакан кола ичилет. Салам достор, сиздер менен Санжар. Бүгүнкү чыгарылышта Кока-кола суусундугунун тарыхын, чындап эле бул суусундук менен дат кетирсе болобу? Коланын курамында наркотик барбы жана Акциянын полициясы эмнеге кызматтык унааларында сөзсүз түрдө бир нече кола салып жүрүшөрүн билип аласыз. Андыктан ыңгайлуу отуруп дүйнө таанымыңызды кеңейтиңиз. Достор, сураныч бул видеого азыр лайк басып, комментарийге мага ийгилик каалаган сөзүңүздү жазып коюңуз. Анткени актив көп болсо YouTube башка көрүүчүлөргө да бул видеону сунуштайт. Сизден каналымды өсүшүнө ушундай салым болсун. Чоң рахмат. Газдалган суусундуктун пайда болушунун биринчи жылы анын жаратуучусу үчүн пайдасыз болду деп ойлогондор аз. Башында ичимдикти күнүнө 9 гана адам сатып алчу. Биринчи түшкөн киреше $50 гана болгон. Кызыгы, Кока-кола өндүрүшүнө ошол жылы $70 жумшалган. Башкача айтканда, биринчи жылы суусундук пайда алып келген эмес. Бирок бара-бара коланын популярдуулугу жогорулап, сатуудан түшкөн киреше да көбөйдү. Америкалыктардын ченеминен да ашып түшкөн ийгиликтүү бизнес кокустуктан башталган. 1886 жылдын 8 майында АКШдагы Атланта шаарында чакан фармацевтикалык фирманын жарым-жартылай ээси, сүйүүчү химик Джон Стит Пембертон түзгөн үй рецебинен коланын биринчи курамы келип чыккан. Мурунку армиянын аскери капитан Пембертон конфедераттар талкалангандан кийин жумушсуз калып күнүмдүк тиричилигин өткөрүүгө аргасыз болгон. Туулуу өскөн Колумбусунан Атлантага көчүп барган соң фармацевтикалык фирманы ачкан. Анткени ал жаш кезинен эле химиялык тажрыйбаларды жакшы көрөр эле. Сиропту бышыргандан кийин ал досу жана штаттан тышкары эсепчи Фрэнк Робинсонго чалып, өзүнүн ачылышын досу менен бөлүштү. Фрэнк ага бул соонун рецепти жазып коюуга кеңеш берет. Сироп таттуу жана коюу болгон. Джон аны шаардын эң чоң Джейкобстун дарыканасына сатууга коет. Ошол эле күнү сироптун стакандагы биринчи порциялары келген кардарларга 5 центтен сатышты. Кока-кола пайда болгон биринчи жылында жогоруда айтылгандай күнүнө 9 стакан гана өтүп турчу. Коланын негизги ингредиенттери төмөнкүлөр болгон. 4төн 3 бөлүгү кока жалбырагы. Ошол эле жалбырактан кокаин дарысын алышчу. Ал эми 1 бөлүгү тропикалык кола дарагынын жаңгактары. Алынган суусундук ар кандай нерв ооруларына каршы дары катары патенттелген жана Атлантадагы Джейкобтун эң ири шаардык дарыканасында автомат аркылуу сатылган. Пембертон ошондой эле Кока-кола импотенцияны айыктырат жана аны морфийге берилип кеткендерди айыктырса болот деп айткан. Айтмакчы, Пембертон өзү морфий наркотигине кайдыгер болгон эмес. Ушул жерде белгилей кетүүчү нерсе, ал кезде кокаин наркотиги тыюу салынган зат болгон эмес жана анын ден соолукка тийгизген зыяны жөнүндө эч нерсе маалымат жок эле. Кокаин эркин сатылып, аны алкоголдун ордуна суусундуктарга рахат алуу үчүн кошушчу. Ошондуктан Кока-коланын курамында наркотикалык өсүмдүк бар экени эч кимге жаңылык болгон эмес. Жаңы суусундуктун атын Пембертондун бухгалтери Фрэнк Робинсон ойлоп тапкан. Каллиграфияны колдонуп, бүгүнкү күнгө чейин суусундуктун логотипи болгон Кока-кола сөзүн кооз тармал тамгалар менен жазган. Ошондон кийин эле Пембертондун ден соолугу начарлай баштайт. Бизнесин өнүктүрүүгө акчасы да жок эле. 1888 жылы ал оорусунан улам көз жумуп, кедейчиликте бул дүйнө менен кош айтышат. Бир нече жылдан кийин ирландиялык ишкер Аза Кандлер суусундуктун рецептин Пембертондун жесир аялынан $2300 сатып алган. Эгерде Джон Стит Кока-кола суусундугунун атасы болсо, анда Аза Кандлер Кока-кола компаниясынын негиздөөчүсү болуп калган. Ал суусундукту жайылтуу үчүн агрессивдүү жарнаманы тандап алды. Коланы дарыканаларга бекер жеткирип, ордуна кардарлардын дарегин алган. Аларга 1 стакан таттуу колага алмашуу үчүн почта аркылуу белек купондорун жиберген. Ыкма иштеди. Көптөгөн адамдар Кока-кола жөнүндө билип, көп өтпөй Кандлер Чикагодо, Далласта жана Лос-Анжелесте суусундук чыгаруучу заводдорду курган. Кока-коланын популярдуулугу өскөн сайын аны ыңгайлуураак идишке сатууга мажбур болушту. 1894 жылы Миссисипи ишкери Джозеф Биденхарн суусундукту атактуу ичке белдүү айнек бөтөлкөлөргө куюп сатуу идеясын ойлоп тапкан. Ага ошол мезгилдеги аялдардын модасы түрткү берген. Аялдар белинен ылдый тар юбка кийишкен. 5 жылдан кийин Чаттанугадагы адвокат
Бенджамин Томас Кока-кола компаниясынын бөтөлкөгө куюлган суусундукту сатуу боюнча эксклюзивдүү укукка ээ болуп, аны $1 саткан. Кола бөтөлкөсүн ойлоп табуу компаниянын имиджин бекемдөөгө жана жарнама өнөктүгүнүн натыйжалуулугуна жардам берди. Бир аздан кийин суусундукту Санта-Клаус жарнамалаган. Ал брендтин Рождествого арналган плакаттарында сүрөттөлчү. Анын сүрөтү ушунчалык органикалык түрдө жарнамалык идеяга аралашып кеткендиктен, көптөгөн америкалыктар сыйкырчынын сүрөтүн Кока-кола компаниясы ойлоп тапкан деп эсептешет. Ошентип компания тездик менен өсүп, Канада, Панама, Пуэрто-Рико, Куба, Франция жана башка ушул сыяктуу өлкөлөргө жайылды. Эгерде 1900-жылы Кока-кола куюучу 2 гана ишкана болсо, 1920 жылга чейин алардын саны 1000ге жакын көбөйгөн. Роберт Вудроф сыяктуу компанияга таасир эткен бир дагы адам болбосо керек. 1923-жылы ал компанияны атасы Эрнест Вудрофт Аза Кандлерден кола компаниясын сатып алгандан 4 жылдан кийин колго алган. Ал 60 жыл компаниянын жетекчисинин креслосунда отуруп, компаниянын өнүгүшүнө эбегейсиз салым кошкон. Аны менен бирге Кока-кола компаниясы бүгүнкү күндө биз билген келбетке ээ боло баштады. Вудроф алгачкылардан болуп, кайда барбагын өзүңүз менен кошо алып барууну жеңилдетүү үчүн атайын кармагычы бар 6 бөтөлкө кутучаны ойлоп таап, бөтөлкөдөгү Кока-коланы өндүрүү жана куюу боюнча бирдиктүү стандарттарды орноткон. Роберт Вудроф 1928-жылы Амстердамда өтүүчү жайкы Олимпиада оюндарына барганда америкалык спортчуларды суусундук менен камсыз кылуу идеясын дагы ойлоп тапкан. Андан бери Кока-кола жана спорт бири-бири менен тыгыз байланышта. Ал эми Америка Кошмо Штаттары 2-чи дүйнөлүк согушка киргенде Вудроф коланын бөтөлкөсүн жайгашкан жерине карабастан бардык аскер кызматкерлерине 5 центтен сатууга буйрук берди. Бул убакыт аралыгында 5 миллиондон ашык бөтөлкө Кока-кола аскер гарнизондоруна жеткирилген. 50 жылдык ийгилигинен кийин компания өзүнүн чек араларын кеңейтүүнү чечип, 2 жаңы продукцияны 1940-жылы Фанта жана 1961-жылы Спрайтты чыгарган. Ал эми 1985-жылы спорт жана күч-кубат машыгуусу дүйнө жүзү боюнча кеңири жайылганда өндүрүүчүлөр диетикалык кантсыз жана минималдуу калориясыз кола чыгарууну чечишкен. Ошентип 99 жылдан бери биринчи жолу Кока-коланын баштапкы курамы өзгөрдү. Бирок жаңылык рынокто тамыр жайган жок. Жана сынчылар бул продукцияны компаниянын эң чоң маркетингдик катасы деп аташты. Компаниянын жетекчилиги сын пикирлерди угуп, суусундуктун оригиналын Кока-кола Classic деген жаңы аталыш менен кайтарып берди. 1990-2000 жылдар аралыгында компания ар кандай продукциянын 200дөн ашык түрүн чыгарган ири концернге айланат. Бирок дагы деле болсо Кока-кола, Фанта жана Sprite 3 негизги суусундуктар менен лидерлик сакталды. Мындан тышкары компания табигый ширелерди өндүрө баштап, эми Nestle менен биргеликте Nesti жана Nescafe муздак суусундуктарын чыгарышат. Мурда Cadbury компаниясына тагандык Schweppes сода маркасына укуктарды да сатып алышкан. Coca-cola менен PepsiCo ортосундагы кансыз согуш брендтин тарыхында маанилүү ролду ойногон. Coca-cola суусундугу кеңири сатыла баштаганда аларды тууроочу PepsiCo болгон. Окшоштук кошоматчылыктай сезилет, бирок Coca-cola компаниясы аны жактырган жок. PepsiCo компаниясына каршы автордук укукту бузгандыгы жана ичимдиктин атына кола сөзүн колдонгону үчүн сот иши козголгон. Натыйжада эки өндүрүүчү бир чечимге келишкен, бирок алардын ортосундагы суук согуш ушул күнгө чейин уланууда. Бүгүнкү күндө дүйнө жүзү боюнча күн сайын 1,9 миллиард бөтөлкө Coca-cola сатылат. Бул компания күнүнө 9 стакан сатып баштаганын эстеңиз. Coca-cola датты жакшы кетирет. Мындай натыйжа Coca-colанын курамындагы фосфор кислотасынын эсебинен жетишилет. Кола ошондой эле чайнектеги акиташты жана ажатканадагы сары датты кетирери белгилүү. Бирок аны ушул максаттарда колдонуу сунушталбайт. Анткени бул үчүн атайын каражаттар бар. Дагы бир кызыктуу факт, Coca-colаны кан тактарын жуу үчүн колдонушат. АКШ полициясы кырсык болгон жерде асфальтта калган тактарды жуу үчүн кызматтык унааларында бир нече бөтөлкө кола салып жүрүшөт. Coca-cola компаниясынын ийгилигинин мисалында эмгек, интуиция жана зор шыктануу мүмкүн эмес болгон эч нерсе жок экенин көрсөтүп турат. Джон Пембертон менен Аза Кандлердин иши бүгүнкү күнгө чейин сакталып келе жатат. Бул дүйнөлүк брендтердин тарыхындагы эң резонанстуу бөлүмдөрдүн бири. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Эгерде видео жакса лайк басып, биздин каналга катталганды унутпайбыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.